Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, достор! Бүгүнкү биз чыгарылышта Ноокат району Чечме Сай айылында сиздерге эки боло турган күчтүү тайлар, тактап айтканда, кунандар экен, туугандар. Ушул экөөнү сиздерге тартып көрсөтүп берели. Анда эмесе биз дайыма ушул жакшы жылкыларды чыгарып келген Мухаммед Расул деген жигиттин аттарын көрөбүз. Ассаламу алейкум, Мухаммед Расул, кандай, жакшыбы? Алейкум ассалам, аке. Ден соолуктар? Аллага шүкүр, рахмат. Ден соолуктар жакшыбы, баары тынчпы? Алхамдулилла, өзүңүз кандай? Өзүң кандай? Путта кичине ооруштап алыпсың го. Ошо да, кичине улакта башта бар экен. Улактасыңбы? Улакта сынып калды. Жакшы болуп калдыңбы? Жакшы, Аллага шүкүр. Болсо өзүң эле жетелеп чыгат негизи, а? Ошо өзүм эле алып чыгат эдим, ооба. Бүгүнкү чыгарылышта экөөнү чыгарасың, Мухаммед Расул? Аллага шүкүр, иншалла, чыгарабыз, кудай кааласа, бүгүн экөөнү чыгарабыз. Экөө тең кандай, жаштары кунан деп калдың, а? Жаштары кунан, рас, 2 жаш болду. Мынабысы карасы бар, тайсон. Тайсон мынаны экен, а? Тайсон. Смешанный бар. Фриз менен смешанный. Владимир менен фриз смешанный, экөө да цыгандан келген. Цыгандан. Мынабы. Ошондо Россиянын кайсы жеринен, ошо цыгандан болсо? Омскийден келди. Омскийден келген. Омский шаарында, ооба, экөө да Омский. Бул экиге толду булар? Рас, экиге толду, иншалла. Экиге толду, а? Жаш болду. Кунан болду. Кунан, ооба. Мингиби, минги эмеспи? Минги эмес, экөө да азо. Экөө тең азо. Азо, ооба. Мынакей, достор, экөө тең азо экен. Азыр бул биринчи номердеги кайманаттары барбы, жокпу? Кайманаты бар, бирөөсү бар, тайсон. Тайсон мына экен да, тайсон, а? Смешанный, ооба. Бул аябай мындай накачанный жылкы экен. Буну дагы азыр толук тартып сиздерге көрсөтүп берели. Мына биринчи номердеги бою канча чыгат? Бою 160, аке. 160 чыгат. Уровень ге 160 чыгат. Бунун породасы кандай? Породасы Владимир менен Орлов, смешанный экөө. Владимир менен Орлов. Ооба. Мынакей, достор. Чыгарам. А, бул чыккан да? Ооба, чыккан. Дагы бир чыгарды, акчасы менен келишпей койду. Өткөнкү чыкканда 1,5 ай болуп калды окшойт. Ооба, ошондой болду, иә, ошондой болуп калды. Канчага келген? Эми, аке, туурасын айтканда, бул кымбат келди. Кымбатыраак. Кымбатыраак келген. Алла буйруп, насип кылса. Жок, ошондо соода болдубу же болбодубу деген? Соода болду, аке. Соода болду. 290 нак болду, 290га бере элекмин. 290га келди, а? 290 сатыла элек. Сатыла элек. Эми бүгүнкү чыгарылышта дагы скидка болобу же ошол эле баа бойдон калабы? Ошол баадан калат, аке, бирок ошол баа чыгарганмын, ошондой калат. Канча дедик эле? Иншалла, 350. 350 000 сом, кыргыз сомуна, а? Мынакей, достор, 350 000 сомго ушул кунан чыкма, цыгандан келген Орлов менен Владимир дедиңби? Орлов менен Владимир. Владимирдин смешанный тай, туугандар. Бир тишин көрүп коелу ушул жерден эле. Мынакей, достор, аттын тиши, алдын тартып коелу. Ошондо 350 000 сом бойдон калды, а? 350 000, ошондой айткан боюнча баада калды, бирок соодалашабыз, иншалла. Соода кылса болот. Миңге эмес, а? Жок, азо. Мынакей, достор, азо тайлар, азо кунандар. Эгерде, туугандар, жаккан болсо, алдыда мен Мухаммед Расулдун номерин коюп өтөм, ошол боюнча чалып, достор, байланышыңыздар. Азыр бир сыйра мындай жештери кандай, Мухаммед Расул? Жем жебейт, аке. Жебейби? Жок, куру кара чөптө отурат, жем жебейт. Кара чөптө турса деле ушундай этин таштабайбы бул, а? Таштабайт, ооба. Эгерде жем берген болсо, сапсым ашып кетет экен да. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Мынакей, туугандар, аттын жанынан бир сыйра така көрө элекпи? Така көрө элек, аке. Така көрө элек. Бир жетелеп койчу, чү, чү, баскан бастыктарын, чү, бир сыйра көрүп коелу. Мына арт тарабы, туугандар. Эгерде жаккан болсо, чалыңыздар, номерлер алдыда коюлду. Эми экинчи номердеги Тайсонду көрөлү. Тайсондун толук маалыматын сиздерге алып берейин. Мынакей, туугандар, экинчи атты баштайлы. Мухаммед Расул, бул Тайсон деп калдың, Тайсонду өзүң койгонсуңбу? Кличке өзүм койгон эмес, ошондой сийген өзү айткан, Тайсон депчи. Тайсон деп. Фриз менен Владимир смешанный. Фриз менен, бул така көрүп тур уже, а? Така кактык эке, ооба. Така кактың. Минелик деп, бирок минге эмес, азо. Минелүү деп кактың, бирок минелексиң. Ооба, минелекпиз. Азо болуп турат. Бул жашы боюнча деле кандай? Беркиден чоңбу же кичинеби? Биринчи номер караганда бул 4 айлык кичине. 4 айлык кичине. Ошондо бул кунан чыктыбы же чыга элекпи? Кунан чыкты десем болот. Чыкты десе болот, а? Тишин бир сыйра көрөбүз колун экен. Тишти көрүп коелу дагы. Фриз менен Владимирдин аргыны. Аябай мындай булчуңдарын караңыздар, туугандар. Келечекте жакшы ат кылып тарбиялай турган экен. Достор, бир сыйра көрүп коюңуздар, тишин дагы тартайын. Бунун дагы баасы айтасыңбы, Мухаммед Расул? Баасын айтам. Баасы айтылат, э? Ачыгын айтабыз баардыгы. Бунун бою канча чыгат? Бою точно билбейм, ама 1,60 чыкса керек менимчечи. Берки экөө тең элеби же кичинерээк? Жок, мына кичине бийикпи дейм. А, бийикпи дейм. Точно. Экөө бирдей эле чыгып калат окшойт. Ооба. Бастыр, чү, чү. Тайсынды минип, туугандар, тарбиялай турган ат экен. Аркаңкы эки буту ак келген, алдында агы жок экен. Азыр кашкасы кандай экен, бир сыйра токтоп тур, көрүп коелу. Мына кашкалары. Эгерде аттар жаккан болсо, туугандар, WhatsApp номер жана түз байланыш номерге чаласыздар. Ноокаттын Чечме Сай айылына келип, бул аттарды көрүп кете берсеңиздер болот. Бастыра бер. Аттын баскан басыгы. Бул жемде турабы, жокпу? Арпа жер, бир чөмүч, тойский чөмүчтө бир чөмүч арпа. Кичинерээк. Кичине, ооба. Чөмүчү менен, а? Болду. Жеши жакшыбы? Жеши жакшы. Ден соолугу? Ден соолугу, Аллага шүкүр, жакшы. Аллага шүгүр. Курук чөп эме бересе дейм, эмесе курук кара чөп деле буларчы. Кара чөп деле турат экен да. Ооба. Келгенине канча болду? Өткөндө келгенде бул жок беле дейм да? Бул жок эле, ооба. Кийин келдиби? Ооба, мындан кийин келди бул. Эми бунун баасын айт, Мухаммед Расул. Баасын, эке. Канча дедің? Келиштирип эле айтам, бирок соодалашабыз, 5,5 деп койдум. 5,5 миң доллар. 5,5 миң доллар, ооба. Кеми болот, а? Сөзсүз болот. Сөзсүз болот. Мына эмесе, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта Чечме Сайдан Ноокаттын эки атты силерге тартып көрсөтүп бердик. Экөө тең өсүп келе жаткан өспүрүмдөр. Фриз менен Владимирдин аргыны, беркинси болсо Орлов менен Владимирдин аргыны. Келечекте, туугандар, жакшы тарбиялап өстүрөм деген биздин көрүүчүлөр болсо, номерге чалыңыздар, Чечме Сайга келиңиздер. Дагы бастырып койчу. Ошентип, туугандар, бүгүнкү чыгарылыш эки атты чү чү тартып көргөзүү менен Муз ТВ каналы бул көрсөтүүнү соңуна чыгармакчы. Саламатта калыңыздар, туугандар, келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө.